Бүгүнкү көрсөтүүнүн алкагында биз Сугат суу көйгөйү жөнүндө сүйлөшөбүз. Бүгүн бул багытта Баткен облусунда чоң бир жыйын өтүп жатат. Дал ушул жыйынга бүгүнкү биздин студиябыздын коногу да катышып, атайын студиябызга да чакырып, жакшы бир маек куруу максатында чакырганбыз. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын жергиликтүү өз алдынча башкаруулардын союзунун директорунун орун басары Иманов Кадырали Алимович. Саламатсызбы? Алгач Баткен жергесине, анын катарында биздин студиябызга кош келиңиз. Ушул убактыңыздын тардыгына карабай алгач сизге ыраазычылык билдирип коеюн. Атайын убактыңызды бизге бөлүп, ушул мүнөттөрүңүздү бизде арнап атканыңыз үчүн андыктан сизге чоң рахмат. Жалпы биздин телекөрүүчүлөргө алгач ушул бүгүнкү иш-чара боюнча айтып бериңиз. Эмне болгон иш-чара болуп атат, эмне максатта деги эле өткөрүлдү эле? Менин билишим боюнча мындай иш-чаралар буга чейин Талас облусунда, анан Жалал Абад облусунда башынан башталган. Ооба. Бүгүн болсо мына Баткен облусунда болуп атат. Эмне болгон иш-чара, кимдер катышып атат? Алгач ушул тууралуу маектен баштасак. Рахмат. Биринчиден саламатсыздарбы, баткендик туугандар. Мына айтып кеткендей, биз бул иш-чараны Жалал Абад, Ош, Талас областтарында өткөрүп келдик. Бүгүн мына Баткен областында өткөрүп жатабыз. Бул иш-чаранын негизги максаты дыйкандарга чейин сугат суусу жетип атат бүгүнкү күндө. Эгер жетпей аткан болсо, анын себептери эмне себептен жетпей атат? Дыйкандар бүгүн толук кандуу ушул сугат суусу менен камсыз болуп жатабы деген теманын астында ушундай бир талкууну өткөргөнгө келдик. Бул талкууга ушул Баткен областынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, суу пайдалануучулар ассоциациясынын өкүлдөрү, жергиликтүү мамлекеттик администрациянын өкүлдөрү, анан ушул ыйгарым өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарым өкүлчүлүгүнөн өкүлдөр, анан ошондой эле суу чарба агенттигинин өкүлдөрү келип ушулардын катышуусунда ушундай бир чоң талкууну жүргүзгөнү келдик. Талкууну жүргүзүп башты бүтүп калдык. Азыр эле мен ошол талкуудан сиздерге келип отурам. Жакшы, анан азыр өзүңүз да баса белгиледиңиз, буга чейин Ош, Жалал Абад, анан Талас облусунда болду деп. Эми сиздер ал жерде ошол жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен, анын ичинде дыйкандар менен, фермерлер менен деле жакындан байланышып сүйлөшүп атасыздар да. Анан анализ деле жүргүздүңүздөр болуш керек. Эмне үчүн биз бул көйгөйгө, сугат суу көйгөйүнө дуушар болуп атабыз? Негизги факторлор эмнеде экен? Мен кичине бир алдыңкы тарыхын кичине айтып коеюн. Бул иш-чараны ошол демилгелүү топ түзүлгөн. Мындан 1 жыл мурда Хелбитастын сууну дыйкандарга жеткирүү боюнча проектисинин негизинде, алкагында ошолордун колдоосу менен Ош областынын Ноокат, Жалал Абад областынын Базар Коргон, Ноокен райондорунун ошол суу пайдалануучулар, анан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын катышуусунда бир топ иш-чараларды өткөргөнбүз. Ошонун алкагында ошол иш-чаралар жарым жолдо калып калбасын деп демилгелүү топ түзүлгөн. Демилгелүү топтун мүчөлөрү ошол айыл өкмөт башчыларынын, анан суу пайдалануучулар, дыйкандар, ушулар демилгелүү топко киришет. Анан ушул демилгелүү топ ошол болуп жаткан иш-чараларды чечим чыгаруучу органдарга чейин жеткирип, ошонун аягына чейин чыгаралы деп, бир 2 эле областта болбосун деп, ошол бүгүнкү күндө бүт Кыргызстан боюнча региондордо ушул талкууларды жүргүзгөнү аракет кылып, ушул талкууларды жүргүзүп жатабыз. Анткени бул өлкөнүн көпчүлүк региондорунда бар маселе да. Ошон үчүн мына 3 региондо өткөрдүк, мына Баткен регионунда өткөрдүк. Бул маселе чындыгында уже мындай бир өзүнүн бир чоң көйгөй экени билинип калды да. Мына бардык эле жерде айтып атышат, ушул дыйкандарга сугат сууну жеткирүү бул суу пайдалануучулар ассоциациясына жүктөлгөн билдет катары да. Бул өзү мен айтып кетсем, сугат сууну дыйкандарга жеткирүү бул мамлекеттик кызмат болуп эсептелет. Мамлекет ошол өзүнүн реестринде бул мамлекеттик кызмат деп белгилеген. Мамлекет чарбалык аралык каналдар менен ошол спалардын, айыл өкмөттөрдүн чек арасына чейин сууну жеткирип берет. Андан ары ошол дыйкандардын ошол бирикмеси ар бир дыйканга сууну жеткирип бериши керек деген максатта түзүлгөн суу пайдалануучулардын бирикмеси бар. Бүгүнкү күндө ошол максат аткарылып атабы же аткарылбай атабы? Дыйкан ошого ыраазыбы, ошол тиги иштеген ишине же ыраазы эмеспи? Биз бүгүн ушул маселелерди ошо дыйкандар менен эң жакын иштеген бийликтин өкүлдөрү, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, анан ошол жеткирип берүүчү спаларды чогултуп туруп, мына бетме бет отургузуп, ушул көйгөйлөр, кандай көйгөйлөр бар, анын себептери эмнеде экенин билгени келдик.
Бүгүн эми өзүңүз ушул Баткендин аймагындагы сүйлөштүңүз да дыйкандар менен, жергиликтүүлөр менен, бийлик өкүлдөрү менен дегендей. Бизде бүгүнкү күндө сиздер көтөрүп аткан маселе боюнча мындай акыбал кандай экен, кандай баа берет элеңиз? Бүгүнкү күндө бүгүн деле мына Баткен областынын ушу өкүлдөрү айткандай эле көйгөйдүн эң эле бардык жердегидей эле биринчи ошол ички каналдардын абалы бүгүнкү күндөгү. Андан кийин ошол спалардын өзүнүн милдетин так аткара албай жаткандыгы, анан ошондой эле дыйкандардын өздөрүнө дагы ошол баягы суу төлөмдөрүн убактысында төлөбөй, анан ошол өздөрүнүн милдеттерин кээ бирде аткарбай калган мындай негизги 3 себеп болуп атат да. Бул бир жактуу эле болбосо 3 жактан тең ошондой бир себептер аныкталып атат бүгүнкү күндө. Жакшы, анан бул мындай ошондой коомдук угуулар, талкуулар ар бир аймактарда, ошол региондордо өтүп атат экен. Эми мен ойлоп атам, мунун мындай кандайдыр бир жыйынтыктары деле бүгүнкү күндө байкалып атат болуш керек. Ошол жергиликтүүлөргө, дыйкандарга башында эмне максат койсоңуздар, балким алардын четтен орундалып аткандары бардыр. Деги эле кандай жардамын бере алат бул иш чара? Туура айтасыз. Бүгүнкү күндө дыйкандар үчүн баары бир сууну ким жеткирет, кандай метод менен жеткирет, аларга бүгүнкү күндө суу керек. Мына биздин мамлекетибизде 60% жакын население ушул айылдарда жашашат. Ошол айыл чарбасын өсүмдүктөрүн өстүрүп, ошолорду сатуу менен тирилик кылышат да. Эгерде ошолор жакшы түшүм алып, жакшы экономикалык өзүнүн туруктуусун камсыз кыла алса, ошондо мамлекетибизге дагы чоң жагымдуу жагдай түзүлөт да. Мына биздин ошол суга суу маселеси боюнча мына бүгүнкү талкууларда дагы көрүнүп калды. Ошол негизги эле көйгөй ошол суга сууну жеткирүү боюнча ошол түзүлгөн биримдик өзүнүн милдеттерин так аткарылбай калды деп айтышты. Анын себептерин да айтышты. Эмне үчүн ал жетпей калды? Бул спалар өзү 1995 жылы ушу спа түзүү боюнча биринчи жоболор иштеп чыккан да. Андан кийин 2002 жылы мыйзам кабыл алынып, суу пайдалануучулар ассоциациясы. Анан ошондон бери мына 486 суу пайдалануучулар ассоциациясы бар бүгүнкү күндө. Булар ошол сууну жеткирип берүү боюнча өз аракеттерин жасап жатышат. Бирок ошол 486 спанын 133 гана бүгүнкү күндө ички каналдарды оңдоп түзөөгө кудурети жетип, ошого реабилитация кылган. Анын узундугу 2305 километр. Ал эми ички суга суу каналдары республика боюнча 23 000 километрди түзөт. Ошонун 21 000 километри спалардын балансында турат. И ошонун 2300 ашык километри гана бүгүнкү күндө реабилитациядан өткөн. Бирок ал дагы бул спалардын каражатынан, спалардын бюджетинен оңдоп түзөп жүргөн эмес да. Бул да кредиттин эсебинен, бүткүл дүйнөнүн бактын кредиттин эсебинен оңдоп түзөө жүргүзүлгөн. Ошол акыркы 20 жылдын ичинде. Мына Баткен областын конкретно алып кете турган болсо, Баткен областы бүгүнкү күндө ошол кредиттин 17 миллионун эле кайтарымын төлөгөн, дагы 80 миллион сому кайтарыла элек. Баткен областында боюнча цифраны айтсак. Бул 80 миллион сомду дагы кайтарыш керек. И кайтарганда дагы бүгүнкү күндө анын срогу бүттү, ага дагы кошумча проценттери, пайызы кошулуп жатат да. Мына ушундай бүгүнкү күндө абал ушундай экен да, көп жерлерде, бардык областтарда эле бирдей. Эмне үчүн мындай акыбалга түшүп калышкан? Мына мен жогоруда айтып кеткендей, азыр кредитти кайтарыш керек, туурабы? Ага акча керек. Анан тиги кайра 18 000 километр каналдарды оңдоп түзөө керек. Анын үстүнө айлык акы алыш керек. Өзүнүн төлөмдөрүн төлөш керек, өзүнүн баягы административдик расходторуна кетириш керек. Бүгүнкү күндө ошол баягы сууга төлөй турган төлөм дагы мына республика боюнча алганда 60-80% төлөмдөрдү дыйкандар төлөшөт экен да. Анан ошол акча толук түшкөн учурда дагы булар ошол жанагы каналдарды оңдоп түзөөгө булардын каражаты, кудурети жетпейт экен да бүгүнкү күндө. Эгер ушундай темп менен бара бере турган болсок, биз жанагы 18 000 километрди оңдоп түзөөгө бул спалардын мүмкүнчүлүгү бүгүнкү күндө жетпейт. Кандайдыр бир убакыт өткөндөн кийин бул уже азык түлүк коопсуздугуна алып келиши мүмкүн.
каналдар да жок болуп кетиши мүмкүн, ИСПалардын деле кереги жок болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан ушул маселени көтөрүп, ушул жерлерде ушундай көйгөй бар экени уже аныкталып атат. Эми ошонун себептерин дагы биз азыр аныктап атабыз. Биз анан демилгечи топ ушул бүт бардык региондордон топтоп, бардык көйгөйлөрдү мындай эксперттик немеден өткөрүп, тиешелүү органдарга жеткирип, бул жерде эксперттер менен, юристтер менен, жогорку кеңешке жеткирип, анан өкмөт менен биригип, ушундай көйгөйлөр бар экенин ал жерден аныктап туруп, акырына чейин жетели деп атабыз да. Кайсы мыйзамдарды өзгөртүш керек, кандай кылганда ушул азыркы ситуацияны оңдоп кетүүгө болот, ушунун үстүнөн иштеп, акырына чейин чыгалы деп атабыз. Сонун чындыгында бул аябай жанагындай чындыгында көйгөйлүү маселелердин бири. Бул маселе биздин ошол Баткен облусунун аймагында дагы мындай көйгөйлөр, суга байланышкан маселелер, алардын ичинде биздин ошол ички каналдарга байланышкан маселелер бар. Өзүңүз деле кабардар болушуңуз керек. Биздин ошол Баткендин аймагында Эр-4 каналы бүгүнкү күндө жаңыланып, кайрадан бир толугу менен реконструкцияланып, биздин район аймагындагы 3-4 айыл аймактар, чоң айыл аймактар анын жардамы менен суга суу маселеси чечилип, чечилүү алдында турат. Мен ойлойм, мындай жагымдуу кабарлар, жакшы өзгөрүүлөр деле болсо керек. Да, мисалы үчүн мына Баткен областынын бүгүнкү күндө жана биз талкууга келишкен жыйында да көп бул маселелер айтылып кетти. Мына Баткен эли дыйканчыл эл келет. Ошондуктан бул жерде мындай жакшы положительный результаттар бар экен, тажрыйбалар бар экен, үйрөнө турган жерлер бар экен. Ошондуктан мына элдер дагы, өзү дагы, дыйкандар да кызыктар болуш керек да бул маселеге. Ошол баягы биз айтып атпайбызбы, суу пайдалануучулардын бирикмеси деп. Бул ошол эле дыйкандар, алар өздөрү түзгөн уюм. Эми көпчүлүк жерде ушундай бир практикада көрүнүп атат. Алар бул уюм эмне экенин көп жерде билишпейт экен да, өздөрү. Ошондуктан айтып атышат, эми бул жерде мамлекеттин кийлигишүүсү керек болуп калды. Анан ошол суга суу каналдардагы ошол 70-жылдаркы каналдарды ошол СПаларга өткөрүп берип атканда, ошол абалы менен өткөрүп берген да. Ошондуктан булар кайра аларды калыбына келтирип, аларды оңдоп түзөөгө булардын кудурети да жетпейт экен бүгүнкү күндөчү. Кандачалык булар аракет кылган учурда дагы. Ошондуктан бул жерде ошол мамлекеттик бюджеттен, жергиликтүү өзүнчө башкаруулардын бюджетинен жардам берүүнүн жолдорун ойлоп табыш керек болуп атат да. И ошол каналдарды оңдоого сөзсүз түрдө мамлекет кийлигишпесе, бүгүнкү күндө бул СПалар өз алдынча муну оңдоп түзөөгө. Жакшы. Анан сиз ошол бүгүнкү ушул биздин фермерлер менен, биздин дыйкандар менен маектешип, анан мындан сырткары ушул республиканын башка аймагындагы булар менен да байланышып сүйлөшүп атасыз. Анан муну ушундай качанга чейин деги эле улантуу, бул бир эле Баткен менен эле токтолуп калбайт болуш керек дейм да. Ош менен эле дагы башка аймактарда дагы уланып, ал жактарда деле мындай иш-чаралар сөзсүз түрдө жүрөт болуш керек. Мына биз октябрь-ноябрь айларында ошол бүт республика боюнча бардык аймактарга барабыз деген өзүнүн график бар. Биз азыр мына Жалал Абад, Ош, Баткен, Таласты бүтүрдүк. Эми Чүй, Ысык Көл, Нарын областтарында мына ноябрь айында график боюнча ал жакта график боюнча өткөрөбүз. Анан ушул маселелерди карап талкуулайбыз. Анан муну менен биз эртең эле бир эмки жылдан баштап же 1-2 жылдан кийин бүт бардык оңолуп кетет дегенден алыспыз. Биз ушул маселени азыртан баштап кандай кылсак оңолот, кайсы мыйзамдарга өзгөртүү киргизиш керек, акырындап ошол тармакты мындай бир жандандырууга тиешелүү бир мыйзамдарды чыгаруу боюнча биз ошо жогорку кеңеш өкмөт менен сүйлөшүп, ошолорго кайрылып акырына чейин жеткирели деген максат. Жакшы максаттар. Анан негизи бизге бөлүнүп берилген убакыт дагы акырындап соңуна чыгып баратыптыр. Анан көрсөтүүнүн соңунда сизге эркин микрофон берейин. Балким көрсөтүүнүн жүрүшүндө айта албай калган ой пикирлериңиз, сөздөрүңүз болсо мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтсаңыз болот. Рахмат. Биринчиден ушул Баткен жергесине ийгиликтерди каалайм. Баткен элине аябай мындай кандай десек, республикадагы эң дыйкан эл, анан мындай суктана турган эл, жер дагы жакшы. Андан тышкары чек арада турасыздар. Ушул мен Баткен элине дайым ийгиликти каалайт элем. Ушул Баткендин эли экономик жактан өсүп, өнүгүп, дайыма ушул республикадагы эң алдыңкы
областтардан болушуна мен аябай каалайт элем. Ошо тилектешмин. Сиздерге чоң рахмат. Ийгилик. Анда сизге да чоң рахмат. Кадырали Алимович, атайын убактыңызды бөлүп маек куруп бергениңиз үчүн баштаган жумушуңуздарда ийгиликтер болсун. Рахмат. Кымбаттуу телекөрүүчүлөр, сиздер Баткен телеканалында актуалдуу маек көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышына назар салдыңыздар. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын жергиликтүү ыз алдынча башкаруулардын союзунун директорунун орун басары Имманов Кадырали Алимович болду. Көрсөтүүнү мен Максуда Кудайбердиева алып бардым. Баткен телеканалы болсо сиздер менен биргеликте алдыга карай сапарын улантат. Биз менен чогуу болуңуздар. Эфир аркылуу амандыкта көрүшөлү.